Урматтуу көрүүчүлөр, мен Сейдалы айылына келдим. Анан бул жака мен келген себеби, мынакей көрүп караңыздарчы. Ушул бала бакча жакында эле курулду. Бул айылда буга чейин бала бакча такыр болгон эмес. Балдар бала бакчага окугандагы эмес. Андан эң чыкарысы бул жеке каражаттан ушул айылдын жарандарынан болду. Өзүңүздөр көргөндөй бир сыйра көрсөтүп турайын. Мындай биринчи сырттан баштайлы, анан ичке киребиз. Бүт баары тең заманбап, жаңы жана дагы аянт кенин. Балдардын ойноочу аянттары мынакей өзүңөр көргөндөй мен жаркырайт сонун. Эми жакшы нерсени көргөндө чын кубанасың да. Бир сыйра мындай көрсөтүп койсоңуз, бияка буруп. Бул бала бакча ушул айылдык эле бир эле үй бүлөнүн атынан болуп жатыптыр. Азыркы күндө биз ал кишилерге да өздөрүнө жолугуп суроо берип тактайбыз. Бул инициативаны кандай көтөрүп чыктыңыздар, эмнеден улам болду? Албетте бир сонун нерсе. Бүгүнкү күндө азыр мамлекетке муну өткөрүп беришет. Мамлекеттик органдардан дагы кишилер келген. Азыркы учурда курултай болуп жатат. Ошо курултайдын бир убакыт өткөндөн кийин 10:30 менен иш чара башталат экен. Анда эмесе ичине кирип чогуу көрүп чыгасыз менен. Таза бахила бак экен. Мынакей киребиз. Буягы биз деген азыр тиги оосунан кирмекпиз, аркы бетиненчи. Бирок бул зал жактан киргенге туура келип калды. Бул жагынан атайын эшик чарып коюшуптур. Тигил жакта иш чара башталган турат. Андыктан ал жакка элдерге да жол тобой койгойлу. Биягынан эле кире берели. Бисмилла. Көрдүңөр? Аянты чоң. Кенен балдар оюн зоок программаларын өткөргөнгө дагы ылайыктуу бардык аппаратуралары менен жасалгасы дагы сонун. Эми мындай эле, мындай жөнөйлү. Бисмилла, оң тараптан баштайлам да. Мына бул жак кичинекейлердин чечинип, которуна турган жери. Андан тышкары бул жак баягы сабак өтө турган, ойной турган, ар кандай кружокторду иштей турган жер. Ушак сүрөт тартышат, теги койчу. Көрдүңүздөр, баардык оюнчуктарынан бери бүт даярдап, баардыгын дайындап коюшуптур. Эми жөн эле баягы мындай бала бакчаны салып бердик. Салып бергенден кийин ичине өзүңөр толтуруп алгыла дегенсибей, баардыгы да оюнчугуна чейин даяр экен. Анан эми бул жагы балдар жууна турган жер. Өзүңүздөр көрсөңөр, кичинекейлердин боюна ылайыктуу. Мончалык бийик коюп койбойм, атайын кымдайлар үчүн. Кичинекей балдар үчүн бою кичинекей болот, колу мындай жетет. Ачып бере болот. Бул жактан жуунтат, бул жак унитаздар. Андан тышкары бул жак мынакей тамактарды берип дайындап турган идиш аягынан бери бүт баары даяр экен. Эми бул жагынан өтсөк, балдар уктай турган жай сонун. Баардыгы тең ушундай төшөктөрү менен, жастыгы менен эң сонун сапатта. Мындай класстардан, ошо группалардан азыр биз санап чыгабыз, 5 бар, баардыгы тең эле бирдей жасалса керек, баары тең окшош болсо керек. Себеп дегенде тең болгон туура болот го менимче. Мынакей бул бир, бул экинчи жак, азыркыдай эле көрсөттүк го. Бул жак экинчи жак экен. Андан тышкары буякта эмне болду экен? Буяк эмне экен? Бул жак кызматкерлер үчүн чоң. Эшикте иш чара башталып атат, биз ичинде тартып жүрөбүз. Бул жак баягы кызматкерлердин бөлмөсү окшойт, караганыбызга караганда. Жетекчилик отурат окшойт бул жакта. Ушул ортосу кызматкерлер үчүн бөлүнүптүр да, бөлмөлөр. Ал эми бул жакта жанагыдай эле айткандай балдардыкы, кичинекейлердики. Көрдүңөрбү? Тиги жак менен бул жакта окшош, бирдей. Бирок бул жактагы жата турган орунчалар жерде экен. Кымдай, кичинекей. Мен атым Темирлан, ошол мен журналистмин, эркин журналист. Анан бул жакта жакшы салмак болоттур дегенден келгенбиз. Бул идея сиздерге кайдан келди? Жана дагы бул ошо сиздердин үй бүлөңүздөрдүн атынан каржылангандыр, э? Ооба. Жөнүндө башынан айтып берсеңиз. Ошол бул Качан баштадыңыздар эле? муну 1 жыл 2 ай болуп калды. Мен ошол жерде туулуп өсүп
чоңоюп анан ушу айылда тул өзү чоңоюп Россияда иштеп жүрдүм. Турмушка талашка чыккам. Анан кийин Россияда 7-8 жыл иштеп келип, анан бияктан биз жанагы өзүбүздүн бизнес эмелерибизди ачып, кылып анан кийин балам менен айттым, ушу айылга эме кылалычы, мен эми 70-ке кеттим да, 65-тен 70-ке кеттим. Анан бир ушу жакшы ушу эме куруп беречи, өзгөчө баягы садик керек бияка, садик. Жок болчу буга чейин бундан башка? Жок болчу. Анан ошо мына айыл өкмөтү жер берди. Мына 80 сотикке жакын. Анан ошону балам экөөбүз ушуну салды, көтөрүп жаап берди. Анан ушу бүт көрдүңбү, заманбап. Мен ойлойм, буну салсаң мына ушундай сал деген эме да, бул эме көрүнүштө салсаң, жардам эме берсең, ушундай жасаш керек. Мына бүт условия. Мен ушу бүт кашыгына чейин, оюнчугуна чейин коюп бердим. Кухня, прачка тетиги өзүнчө. Бүт баары. Бияка канча бала барат? Берге эми эмесе, ичин көрүп чыктың да? Берге чоң группа бир 140 балага чейин батат. Пока бул Сыйдалы айылынын балдары толук бияка кирип эметкен место калса, жана кошуна айылдан киргизебиз. Место калса, биринчи булардыкын. Бүт мына көрдүңбү? Эми мен ушул менен токтотуп калбайбыз. Дагы эле мына продукцияны алып келип бердим. Биринчи ачылышта. Ошондо азыр муну мамлекетке өткөрүп бердиңиз. Толугу менен өткөрүп бердик. Калгандын өзү колго алат экен. Алат, бирок баягы көрүп турам, бияка дагы эле баягы жардам керек экен. Анан жардам бер. Муну мен эмеге эметим, планым, ниетим муну Кыргызстанга үлгүлүү садик кылайын деп атам. Мына жазында келип жакшы многолетний жакшы гүлдөрдү, бактарды дагы тигели деп атам. Образовательный центр деп коет ошону салалы деп атам. Жанагы эме азыр көп балдар көп сүйлөй албай калат, сүйлөбөй калды. Логопед, англис тил, шахмат, ошондой курстарды ачабыз бияка. Ага, 6-7 айыл келип балдарын окутса болот. Ошону ачалы деген бир эмем бар, планым бар. Ошондой. Жакшы берди. Мына чоң сиздердин аттарыңыздар бар? Атамдын аты. Сиз очтон байкап калдым да? Атам согуш убагында иштеп, имсанда кичинекесинде уже өтүп кеткен. Депутат болгон Жогорку Советке 55-жылы. Депутат болгон. Анан бул бүт айылдарды топтогон, жана кырмандарды салган, көп нерсе кылып берем. Сиздер ата жол менен кетип атыптыр да. Ооба. Анан муну мен ушундай кылып эметип алдым да. Өзүм сүйүнүп атам. Аябай жакшы садик салынганда көрдүңбү? Муну эме жылуусун айтпайсыңбы? Утеплениялары баары жакшы болду. Муз өтөрдү, Россиядан эме чакырып келип тарттырдык. Краскалары бар. Анан эми айтып атам, жастан баштап кайра жаңы эмелерди тигиш керек да бияка. Мен муну образец кылайын деп атам. Башкаларда көрсөтүн. Мен Москва району акимдин биринчи орун басары Улан Шешенбек Садалиев. Туура айтасыз, Сыйдалы айылында буга чейин бала бакча болгон эмес. Мына биз бир жыл ичинде ушу дөмөрчүлөрдүн негизинде биз 70 соттук жер бөлүп бергенбиз мамлекет тарабынан. Андан кийин ушул жерден Айнура Солтоон эжекебиз өз демилгеси менен бир өзүмдүн айылыма бир бала бакча салып берейин деген оюм бар эле дегенден бир жылдын ичинде мына салып берди өзүлөргө. Бул жерден 40 миллион сомдон ашык каражат жумшалды. Өзүңүздөр көргөн акыркы заманбап салынган бала бакчалардын бири болду, 100 орундуу. Мен ойлойм, бул 1280 чарчы метрде түзгөн толук кандуу имарат. Бүт бүгүн абдан бир жакшы бир салтанаттуу азем өттү. Жаңы жылдын астында өзүңүздөр билгендей. Жерде буга чейин эч нерсе жок болчу. Өзүңүздөр көргөндөй мындай кооздук, мындай чоң бала бакча, мындай поля, игровой площадка деген жок болчу. Демөөрчүлөрдү айта кетсек, Султонова Айнура Сыйдалиевна балдары менен куруп беришти. Учурдан пайдаланып чоң ыраазычылык билдирем. Абдан айтсам заманбап, акыркы технологиялар менен салынган бала бакча болду. Бала бакча жөнүндө айтсак, 96 орундуу типтүү здание.
ичинде ойночу жайлары бар, уктоочу жайлары бар, чечинчү жайлары бар, кухня, технический частьтары өзүнчө курулган. Өзүңүздөр көрүп азыр видео обзор кылсаңыздар болот. Андан кийин бул бала бакчанын ичинде 20 ашык кызматкер иштейт. Баары өзүнүн жумуштары боюнча специалисттер дипломдору бар, тастыкталган, баары жакшынакай. Байым байке, бул бала бакчанын курулушунда башынан аягына чейин сизде жүрдү деп туугандарыңыз айтып атат да. Анан көрсөк ушу сапаты боюнча дагы Кыргызстандагы баягы курулган стройкаларды мындай алды экен да. Анан бул сиз мурда ошо окудуңуз беле же мындай архитектура жагында билимиңиз барбы? Жок, бул мындай да. Бул эжем балдары менен көп стройкаларды кылды. Анан балдарынан суранды да. Ушул эмгектин эсебинен ушу айылыбыздагы мен жаш кезегимде эмгек кылып ушул айылдан чоңойдум. Анан ушу чоңойгон айылыма ушу балдарыбыз үчүн бир бала бакча салып бергиле дегенде балдары макул деген. Анын балдарынын баары чоң стройкаларда жүрүшөт. Анан кийин ушу заманбап жакшы бүт условия менен салып берели деп балдары 7-8 жыл мурун ушу эжеме сөзүн беришкен. Анан азыр ошол сөзүн акташты. Эжем кубанычта, балдарына рахматын айтып атат. Ушу элиме кылганың бул мага кылганың деп. Булар өздөрүнүн тапканынан азыр заман жакшы болбоду. Президентибиз дагы өкмөт деле айтып атпайбы? Инвесторлорго, ошолорго жол тазалды. Анан азыр ошол себебинен булар дагы алып ушундай ушу элибизге ушуну өзүбүздүн эмебизден салып берели деп. Каражат өздөрүнөн, бирок бул келечеги мамлекеттик болсун деп мамлекетке өткөрүп берди бүгүн. Түшүнүктүү. Баары үмүттенip мына эжем бүт нерсени салып атканда биз өзүбүздүн семьянын атынан, мына эжемдин өзүнүн балдар салып аткан балдардын атынан биз чоң рахматыбызды айтабыз. Коопсуздук ГКНБнын сотрудниктерине баарыбыздын атыбыздан чоң рахматыбызды айткыбыз келип атат. Себеби мына жерден көп азыр анча-мынча өзүң акчаң салсаң да бюрократия болот экен. Асфальтты бир ай ала албай күттүк. Светибиз кирбей жатты. Ошонун баарын кылганда ошо сотрудниктер келип, кол кабыш кылып, кошо чуркап, ошонун баарын бүтүрүп, светти киргизип, асфальтты өз убагы менен алып берип, баардыгы мына биз жардам берели. Момунда инвестиция кылып аткандан кийин биз да эметти. Колдойлу да. Документ иштерин тездеткен турбайбы? Мындай айтканда баягы бюрократия деген чумчук бар эмес бизде. Бүт ошолдун баардыгына ушул коопсуздук, безопасность болгондо коопсуздук советтин балдары кошо чуркап жардам берген үчүн баарыбыздын атыбыздан биз рахматыбызды ошолорго айтабыз. Ошо туугандардын атынан да жалпы. Бир туугандардын атынан ошолорго ыраазычылыгыбызды айтабыз. Ошолорду ушунча тарбиялagан биздин генералыбызга да рахмат. Ошолор болбосо дагы 2 айбы, 3 айбы жүрмөк. Асфальттардын баары убагында келди, светтер кирди. Олардын баардыгына ошолордун салымы чоң. Түшүнүктүү, чоң рахмат. Кеттик. Эми чын айтканда эжемде аябай чоң эмгеги, балдары, бала чакасы менен чоң эмгеги болду. Бул показательный эме садик, бала бакча салам деген показательный болду. Чын айтканда ишкерлерге дагы ушундай бир үлгү болсун да, салгандан кийин ушундай телегейин тегиз теменесин болот кылып келтирип туруп кубана тургандай, тимеле момундай сүйүнө тургандай ушундай кылып салып берсе, мына көрүп атасыздар, сүйүнбөгөн киши жок, үлгүлүү туш тараптан келип көрүп атышат. Ошон үчүн эжеме рахмат. Бул бир чоң соолчулук иш кылды. Эми эжем айтып атат, муну менен токтобойм, демөөрчүлүктү улантам деп атат. Улантсын, ден соолук каалайбыз. Биз да колубуздан келишинче, кол кабыш кылабыз, колубуздан келишинче бир туугандар. Биз ыраазыбыз, эжеме да ыраазыбыз, балдарына да ыраазыбыз. Ушундай сонун. Рахмат. Аты жөнүңүздү айта кетиңиз. Ибраим Атыркөл, ишкерим. Рахмат. Эсин дейсиз? Мына могул арчаларды. Арчаларды кайерден алып келдиңиздер? Боюнча Бишкектен алып келдик. Бишкектен алып келдиңиз. Канча штук? Берка 40 дейм. Могул ушу турушунда алып келдиңиздер, Ушу менен алып келдик. Муну качан орноттуңуздар? Канча убакыт болду орногонуна? Ошо бул где-то 8 ай мурда орнотулду. Бул гүлдөрчү? Бул гүлдөрдү дагы
Бердин жери кара экен, кара топурак экен деп ойлошуп туруп койсочу, кара топурак эмес экен да. Бул жер сары топурак экен. Кайра Бишкектин кара топурак алып келип төгөн гүлдөрдү кайра 3 котор. Кыскасы ар бир детальга көңүл бурдук дебейсиздерби? Бердим, моундай дедим. Эмгек берди, өзгөчө эмгек кетти. 40 градус суук, ысыкта өзүбүз кылдык ушуну. Колу менен отуруштук ушуну. Туугандар, Бир туугандар. эжекке канча бир тууган? Биз 6 бир тууганбыз, бирөөсү эми ошо каза болуп калды, 5 бир тууган калдык. Ошо сиңдим, мына эмеси менен тигине балдары менен сиңдим, бирок бир тууган катары биз өз милдетибизде ошо Колго алышкылбы? 8 ай бою ушул жерден чыкпай жүрдүк да. Чындап эле да, Буюрса жаз кезде сонун экен да буяктагы. тура турарын көрдүңөрбү? Ооба. Ал аллеяны дагы атайын ошо айылдын элдерине деп кылдык да. Ошо Аты жөнүңүздү айткыңызда. мен Ибраимова Айгүл эжеси болом. Айгүл.